Салам, биздин жаңылыгыбыз мындай: 80-90-жылдарда хит болгон «Лилия» чыгарманын автору, залкар композитор Мукан Рыскулбеков атабыздын чыгармасын жаңыртылып, сөзүн жазган менин жолдошум Нурсултан Малдыбаевдин калемине таандык «Джентльмен» деген баарыбыз жакшы көргөн чыгарма 6 күндүн ичинде эле 1 миллион просмотр болуптур. Сиздерге, элиме чоң, чоң, чоң рахмат айтам, Кудайга рахмат. Кийинки жаңылыгыбыз болсо, Инстаграм баракчамда 780 000 катталуучу болду, а Ютуб каналымда 199 000 катталуучу болду. Баарыңыздарга чоң рахмат, жаңы жыл куттуу болсун, рахмат. Экөөнүн катышкан колу бекем болуп, атактары алайга, даңкы далайга кеткен, баягы элдин сөзүнөн, көзүнөн Кудай сактасын, экөөнүн жолу ачык болуп.